Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу Универсал базар YouTube каналынын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр. Бул чыгарылышта Ноокаттын Кыргызстан айылдык аймагындагы Көтөрмө айылынан ушул жаш саякерлердин, жаш өсүп келе жаткан, эми ат менен чыгып аткан жаш саякерлерден Иса палбандын алдындагы келишкен Көкмөнчөк аттуу келишкен көк кашканын маалыматын беребиз. Аттын, достор, бир аты чыгып атат. Эгерде жакса, Ноокаттын ушул Көтөрмө айылына келип, атты соодалашып, иншалла, баалашып көрсөңүздөр болот. Көкмөнчөк тууралуу силерге бир кыскача мүнөздөмөсүн, маалыматын жеткизели. Жакса, иншалла, соодалашабыз, баалашабыз. Иса балбан, ассаламу алейкум. Ассалому алейкум, Жасып ака. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, шүгүр, өзүңүз? Тынчсыңбы? Жакшы. Аттын бир аты. Элден айлансаң болот да, укам, а? Ооба, сонун. Андай, укам, көрүшөлү. Ассалому алейкум, Жасып ака, жакшы келип алыңыздар. Бүгүнчү ютубка бир атты чыгарайын, ака. Бир жакшы ат эле деп айтып Ооба, калды. жакшы ат, ака. Негизи көп жылдан бери кармаган аттың. Ооба, тайынан бери. Жашы канчасы болуп калды бунун? Жашы 4-5ке өттү атат уже. Уже? 4 жаш. 4төн 5ке өттү. Ооба. Үстүн сайганбы? Ооба. Үстүн сайсам да 5 экен, а? Ушу 4-5 жашын тегерегенде экен Ооба. да. Мына, достор. Аттын бир сындуусу, машалла. Эми, Иса, ат тууралуу айтчы, бул негизи кандай результаты бар бул аттын? Улакка чабылабы же? Улакка чабылат, ака. Улакчы ат. Ооба, улактын аты. Улагы сонун. Так. Жаныбар. Улакка чабыла турган ат экен негизи. Ооба. Алиги турганда жөн простой турат, секин басканда эле уже Басканда бөлөкчө болот да. Башкача болот экен. Баш нече жогору? Мына караңыздар, э. Көкмончок деген ат экен. Кыскасы. Кыска кыска Так. жүгүрүшүндагы. Так. Жаныбар. Кыска кыска Тачы. силерге жакшы. Эми, Иса, Көкмончоктун Не дейсиз, ака? Үйүрү кандай, үйүрү? Үйүрү жок, только улак, ака. Только улакта жүргөн. Улакка Ооба. жүргөн. Үйүргө коюлган эмеспи? Жок, үйүргө коюлган эмес. Үйүргө Только коюлган улакта жүргөн ат. Койсо болгудай, а негизи. Жакшы. Улагы сонун. Ден соолугу кандай, ден соолугу? Ден соолугуна жок, баардыгы Төрт туягында айып жокпу? Жок, баардыгы сонун. Кароого жоошпу? Кароого жоош, жаш Кароого бала жоош. карай берет. Жаш балдар да карай берет. Ооба. Мүнөзү жоош экен, а, да? Мүнөзү жакшы, сонун. Мына караңыздар, э. Аттын бир. Ушундай турчу. Так. Аттын бир аты чыгып атат, иншалла. Ушундай бастыра бер, секен ойноп бастыра бер. Аттын бир аты дыйкандардын колунда турат, достор. Так, жаныбар. Эми Иса дагы мындай өзү жаш саякерлердин бири, кызыгып, төрт байпакты тагып, мындай бир жооштуктун белгисин дагы көрсөтүп, анан атка дагы жараштырып, бир атты таза кармаптыр да, иншалла. Сонун. Эми бою канча чыгат эле? Бою 1.65 чыгат. 1.65. Ооба. Жеп ичинде айып жок. Жеп ичинде айып жок. Ден соолугу жакшы. Ден соолугу сонун, ака. Эми атты сатабыз, Иса? Ооба. Бир Жакшы. дыйканчылыкта кылып айтасыңбы, кандай кыласың? Баасын 6000 эле кылып коюп койдук, ака. 6000 доллар. Ооба. 6000 доллар кеми бар. Кыска кыска калыпка басып берчи. 6000 доллар кеми бар. Эгерде ат жакса, иншалла, соодалашып, баалашып көрүңүздөр. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Дагы бир кеңешип көрсөңүздөр болот бул ат мененчи. Жакшы ат чыгып калды. Иса, анда соодаңа береке. Рахмат, ака. Атты сураганга бер, укам. Соодалашып, Ооба. баалашып көрүңүздөр. Пулу келсе беребиз, ака. Сураганга беребиз, а? Ооба. Жакшы, укам, соодаң берсин. Жогору бир калып кой кыска, а? Машалла. Соодаң берсин. Жаныбар.